Кутман кечиңиздер менен эфирде күндүн ыргагы маанилүү маалыматтар топтом менен сиздерди түз эфирде тааныштырабыз. Кызматта мен Гүлназ Мединова. Президент Сооронбай Жээнбеков бүгүн 17 сентябрда мамлекеттик органдардын жетекчилеринин катышуусунда коопсуздук кеңешинин жыйынын өткөрдү. Жыйында кайсы маанилүү маселелер талкууланды, кененирээк алдыдагы материалда. Бүгүн коопсуздук кеңеши жемкорлукка каршы күрөштү талкуулады. Ага мамлекеттик органдардын жетекчилери, өкмөттүн облустагы өкүлдөрү катышты. Жээнбеков 2018-2019 жылдардын жана 2020 жылдын 8-айынын жыйынтыгы менен коррупциялык жана кызматтык кылмыш боюнча мамлекетке келтирилген зыян 13,6 миллиард сомду түзгөндүгүн, анын ичинен мамлекеттин пайдасына 5 миллиард 827 миллион сом өндүрүлгөндүгүн кошумчалады. Ошондой эле мамлекет башчы бюджетти талаптаногондорго өзүнүн кызмат ордун пайдаланып, мыйзамсыз байыгандарга эч кандай аёо жана кечирим болбой турганын эскертти. Ээлеген кызмат ордуна сиңирген эмгегине карабастан коррупциялык иштерге аралашкандыгы далилденсе, эртеби кечпи эң катуу жоопкерчиликке тартылат. Мамлекеттин эл несебинин байгысы келгендерди жазалоо бул элдин талабы мына ушундай. Жыйында эки маселе — укук коргоо органдарынын республикадагы коррупциялык күрөштөр менен күрөшүү боюнча иштерин жыйынтыгы. Ошондой эле 2021-2024 жылдарга карата коррупцияга каршы күрөшүү жана анын себептерин жоюу боюнча жаңы мамлекеттик стратегиянын долбоору каралды. Биринчи маселе боюнча премьер-министр Кубатбек Боронов, улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин төрагасы Орозбек Опунбаев, башкы прокурор Өткүрбек Жамшитов, экономикалык кылмыштуулук жана күрөшүү боюнча мамлекеттик кызматтын төрагасы Бакир Таиров баяндама жасады. Түркия Кыргызстандын шайлоо өткөрүү боюнча техникалык колдоо көрсөтүү өтүнүчүн канааттандырып $100 000 жардам көрсөтөт. Маалыматта айтылгандай, Кыргызстан тарап буга чейин шайлоочуларды идентификациялоочу аппараттарды жана добуш берүү үчүн автоматтык урналарды алуу үчүн Түркияга кайрылган. Түрк бийлиги бул өтүнүчтү канааттандырып, жалпы суммасы $100 000 жардам көрсөтөт. Ошондой эле Түрк кызматташтык жана координациялоо агенттиги да 21 күч кызматкерин шайлоодогу коопсуздук чараларын сактоо боюнча окутуудан өткөргөн. Мындан сырткары Түркия Кыргызстанда 4 октябрда өтө турган шайлоого байкоочуларын да жиберет. Кыргызстандан Казакстанга Орусияга товар ташыган автоунаа каражаттарын текшерүү токтотулат. Эми машиненин жүк турган бөлүктөрүнө навигациялык пломба коюлуп, ошол аркылуу көзөмөлдөнөт. Мамлекеттик салык кызматынын маалыматы боюнча пилоттук долбоор 2020 жылдын 10 декабрына чейин жүрөт. 7 мүнөттөн ашпаган убакытты талап кылган жол жобо Казакстандын финансы министрлигинин мамлекеттик кирешелер комитетинин кызматкерлери тарабынан жүзөгө ашырылат. Товар ташуучулар бул пилоттук долбоорго ыктыярдуу түрдө жана акысыз катыша алат. Кыргызстанда 17 сентябрга карата 81 адамдан коронавирус табылды. Бул акыркы 7 күн ичиндеги жогорку көрсөткүч болуп калды. Бул тууралуу коомдук саламаттыкты сактоо башкармалыгынын башчысы Айнур Акматова билдирди. Бир сутка ичинде лаборатордук жана клиникалык эпидемиологиялык тастыкталган ковид илдетинин жаңы учурлары 81 болду. Алардын ичинде Бишкек шаарында 7, Ош шаарында 4, Чүй облусунда 8, Ош облусунда 22, Талас облусунда 3, Нарын облусунда 1, Ысык Көл облусунда 8, Жалал Абад облусунда 13 жана Баткен облусунда 15. Бир күндө таж илдетинен ооруп жаткан бейтаптардын 107 айыгып каза болгондор катталган жок. Өлкөдө COVID-19 вирусуна чалдыккандардын жалпы саны 45 153 кишиге жетти. Алардын 43 317 сакайып, 1063 каза болду. COVID-19 вирусунун жайылуу коркунучу сакталып турганына карабастан, Кыргызстан шайлоо өткөрүүнү чечкен мамлекеттердин катарын толуктады. 4 сентябрда каттоодон өткөн партиялар 1 айлык үгүт иштерин баштады. Партиялардын кээ бирлери облустарга барып шайлоочулар менен жолугуп жатат. Коронавирус пандемиясына байланыштуу республикалык штабтын сунушунун негизинде саясий партияларга көп кишини чогултууга тыюу салынган. Же болбосо жолугушууга келген адамдар социалдык аралыкты сактап, бет кап тагынышы керек болчу. Бирок ага карабай партиялар элди чогултуп жолугушуу өткөрүп жатканын интернетке жарыяланган сүрөттөрдөн жана түз алып көрсөтүүлөрдөн байкоого болот. Бул арада республикалык штаб үгүт иштеринде санитардык эрежелерди сактоого чакырды. Биринчи вице-премьер-министр Алмазбек Батырбеков абал турукташып калды дегенибиз менен коронавирус инфекциясын жуктурган учурлар азыр деле катталып жатканын белгиледи. Карантин режими алына элек, ошондуктан шайлоого катышып жаткан саясий партиялар бардык санитардык эпидемиологиялык чараларды, анын ичинде социалдык аралыкты сактоо талаптарын так аткарышы керек, деди Батырбеков.
Белгилей кетсек, президенти жана жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо жөнүндө конституциялык мыйзамга киргизилген өзгөртүүлөргө ылайык быйыл шайлоо алдында үгүт иштеринин убагында көчөлөрдө, стадиондордо, концерттерди, театрлаштырылган оюн зоокторду, спорттук мелдештерди өткөрүүгө болбойт жана шайлоочулар менен жолугушуу иш-чараларына ырчы чорчулар тартылбай турганы айтылган. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаевди туулган күнү менен куттуктап, анын жубайы, балдары жана тарапташтары УКМКнын имаратына келишти. Куттуктап баргандардын арасында депутат Асель Кодуранова, Атамбаевдин кеңешчиси Кундуз Жолдубаевалар бар. Алар колдоруна Алмазбек Шаршенович туулган күнүңүз менен деген жазуулары бар плакаттарды кармап алышканын көрүүгө болот. Алмазбек Шаршенович, с днем рождения! Мурдагы президент Алмазбек Атамбаевка бүгүнкү туулган күнүндө үй бүлөсү менен жолугушууга уруксат берилбегенин себебин жактоочу Замир Жошов түшүндүрдү. Үй бүлөсү бүгүн кирген жок, анткени негизи мыйзамга ылайык ай сайын эки жолудан жолугушууга мүмкүнчүлүк берилет. Эмки жумада ошол мөөнөт келет. Эмки жумада арыз жазып киришет. Бул жумада кирүүгө ошол мөөнөт келелек да. Бирок жолукпаса дагы алар өзүнүн куттуктоолорун жана белектерин биз аркылуу берип жиберишти. Андан сырткары жактоочулар жана жогорку кеңештин депутаттары кирип куттуктап чыктык. Маанайы жакшы. Эске салсак, былтыр 17 сентябрда Алмазбек Атамбаевдин өздүк майрамына карата экс-президенттин тарапташтары аны арноо концерт аркылуу куттуктоону демелгилеп чыгышкан. Бирок арноо концерт аркылуу Атамбаевдин туулган күнү менен куттуктоосуна уруксат бербей коюшканын КЗПнын саясий кеңешинин мүчөсү Темирлан Султанбеков айтып чыккан. Белгилей кетсек, мурдагы президент Алмазбек Атамбаев бүгүн 64 жашка толду. Бүгүн 17 сентябрда Бишкектеги Чүй менен Калгакиев көчөлөрүнүн кесилишинде Honda Fit менен номер 215 маршрутканын катышуусунда жол кырсыгы катталды. Милициянын кайгылуу кызматынан билдиришкенде, окуя 10:00 чамасында катталып, маршрутка капталынан кулап калган. Жол кырсыгынан 3 адам жабыркап ооруканага жеткирилген. Учурда кырсыктын келип чыгуу себептери текшерилүүдө. Сиздер күндүн жүрүшүндө дайындалган жаңылыктар менен кабардар болдуңуздар. Эфир аркылуу амандашканча саламатта туруңуздар. Кечиңиздер көңүлдүү улансын.